Адамдын мээсинде 30 миллиардка жакын клетка бар. Салыштырып айта турган болсок, бир чымындын мээсинде 100 000, чычкандын мээсинде болсо 10 миллион клетка бар. 30 миллиард клетканы байланыштырган чекиттердин топтому 100 триллиондон ашык. Бир нерсени ойлонуп баштаганда 10 миллиондон 100 миллионго чейинки клетка ишке кирет. Ал иштин узактыгына жана тереңдигине жараша клетканын саны көбөйүп же азайып турат. Оң жана сол тарабында мээнин секундасына 4 миллиард сигнал берилип турат. Негизи эле ар бир берилген сигналдар нерв аркылуу секундасына 120 метр ылдамдыкта өтөт. Адамдын мээсинин 77 пайызы суудан турат. Көпчүлүк адамдар мээнин 10% бөлүгү иштейт, калган бөлүгү эч кандай жумуш аткарбайт деп ойлошот. Мээнин 20 эле пайызы иштеп, калган бөлүгү иштебей калса, адам эс учун жоготуп, кулап калат.